Урматтуу кыргызстандыктар, баардыгыңыздарды кыргыз тили жөнүндөгү мыйзамдын 30 жылдык мааракеси менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Ушул 30 жылдык аралык ичинде кыргыз тили мамлекеттик деңгээлге чыгып, өзүнүн тарыхый бакубатына ээ болду. Бүгүнкү күнү баардык укуктук ченемдик актылар, мыйзамдар кыргыз тилинде жазылып, кыргыз тилинде талкууланып, кыргыз тили өзүнүн жогорку ыйык күчүнө ээ болуп атат. Биз эгемен, өз алдынча мамлекет катары, улут катары, тарыхый эл катары өзүбүздүн тилибизди урматтап, тилибиз менен сыймыктанып, тилибизди мындан ары өркүндөтүп, тилибизди пир тутуп, тилибизди ыйык сезип, ар дайым ушул кыргыз тилин өркүндөтүп турууга, бүгүн дагы мындай ар дайым тилибизди өркүндөтүп турушубуз керек. Дагы бир жолу баардыгыңыздарды кыргыз тили майрамы менен куттуктайм.